Автор Алтынбек уулу Нурдин. Таенем. Атам, апам мигрант болуп кеткенде, жашоо кыйын, батпай калдык эч жерге. Мына ошондо биздикинде жүрсүн деп колун сунуп чыккан эле бир пенде. Ошол киши таенем да балпайган, мээрим берди, балдарындай заңкайган. Неберелер муңайбасын дегендей, кем кылбады эч убакта нан чайдан. Биз турганча ысык нанын жапчу эле, кеч киргенде эл акыры жатчу эле. Атам, апам Орусияда жүргөндө, жалгыз өзү 10 баланы бакты эле. Биз мектепте, тайэнем өзү базарда кечке иштейт, ал кез кыйын заманда. Ойлоп көрсөм, 10 балага жетишкен тайэнем баатыр, темир экен чамамда. Депутат болсом, Бишкек жакка алып барам деген сөзүм, Кудай буйруп, аткарам. Мен ушундай тарбия кылып чоңойткон тайэнем өзү чындыгында жакшы адам.